Москвада рейд болып 160-тан ашық мигрант қармалды. 2026 жылдың 1 мартынан тартып мигранттарды жұмыштан бошотуға көптөгөн мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. 13 февралдан тартып WhatsApp, Telegram, ошондой эле VPN-ге тыюу салынып өчүрүлөт. Заблокировать Telegram, заблокировать WhatsApp, заблокировать VPN. А всех, кто пользуется, привлечь к ответственности. Баштапкы төлөм жок Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Planeta 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз, же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Biz сунуштайбыз. Батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект 28, строение 1, офис 238, байланыш номерлер +7926 826 0822, +7965 311 53 51. Planeta 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз шашылыңыз. Саламатсыздарбы? Учкунбек каналында жаңылыктар топтому. Россияда 2026 жылдын 1 мартынан тартып чет өлкөлүк жарандарды жумуштан бошотуунун негиздери кеңейтилет. 2026 жылдын 1 мартынан тартып РФтин эмгек кодексине киргизилген өзгөртүүлөр күчүнө кирет. Бул өзгөртүүлөр чет өлкөлүк жарандар менен түзүлгөн эмгек келишимин токтотуунун негиздерин кеңейтет. Эгер регион чет өлкөлүк кызматкерлердин үлүшүнө чектөө койсо, иш берүүчүлөр кызматкерлердин санын жаңы талаптарга ылайык келтирүүгө милдеттүү болот. Федералдык мыйзам 1 марттан баштап күчүнө кирет. Эми эмгек келишимин токтотууга федералдык чектөөлөр гана эмес, региондук бийликтин чет өлкөлүк жумушчу күчүнө тыюу салуу же чектөө киргизүү чечими да негиз боло алат. Эгер регион белгилүү бир тармакта чет өлкөлүктөрдүн иштөөсүнө чектөө койсо, иш берүүчү кызматкердин күнөөсү жок болсо да келишимди мыйзамдуу түрдө токтото алат. Бул өзгөртүүлөр айрыкча курулуш, айыл чарба, соода жана кызмат көрсөтүү тармактарында иштеген Кыргызстандын жарандарына таасир болушу мүмкүн. Ошондуктан иштеп жаткан региондогу мыйзамдардагы өзгөрүүлөрдү көзөмөлдөө, эмгек келишиминин шарттарын тактоо жана иш берүүчүдөн тармакка чектөө бар жогун алдын ала сурап билүү маанилүү. Миграциялык жөнгө салуу күчөгөн шартта мыйзамдуу иштөө менен катар укуктук тобокелдиктерди түшүнүү да маанилүү. Москванын түштүк чыгыш тарабындагы хостелде 160-тан ашык мигрант кармалды. Иш-чаранын максаты хостелдердин биринде миграциялык мыйзамдардын сакталышын текшерүү болду. Рейдтин жыйынтыгында 160-тан ашык адам документтерин текшерүү жана аныкталган мыйзам бузуу фактылары боюнча жоопкерчиликке тартуу үчүн аймактык полиция бөлүмдөрүнө жеткирилди деп билдирди Москвадагы Росгвардия. Петербургда жана Ленинград облусунда полиция мыйзамсыз таксисттерди издеди. Аныкталган 2000 мыйзам бузуу фактысынын ичинен көбүнчө Фрунзе жана Приморск районунда катталган болжол менен 400 учур документтери жок айдоочуларга тиешелүү болгон. Болжол менен 300 унаа алынган. 62 чет өлкөлүк жаран РФтин административдик укук бузуулар жөнүндө кодекстин 17 беренесинин 2 бөлүгүнө ылайык жоопкерчиликке тартылды. Аларга айып пул салуу жана Россия Федерациясынын аймагынан административдик тартипке чыгаруу коркунучу бар. Роскомнадзор билдиргендей, ушул жума күнү 13 февралда Телеграмга киргизилген чектөөлөрдөн кийин 315 VPN сервис бөгөттөлөт. Абаны качан бөгөттөйсүңөр деп тамашасына киретинде кошумчаланган. Маалыматка ылайык, Telegram боюнча чектөөлөрдөн соң VPN кызматтары да жапырт жабылышы мүмкүн экени айтылды. Россиялыктардын мамлекеттик каттоодо турбаган смартфондору өчүрүлөт. Мамлекеттик дума алдамчылар менен күрөшүү үчүн имей базасын милдеттүү кылуу тууралуу мыйзамды биринчи окууда кабыл алды. Россияда имей реестри пайда болот. Бул ар бир түзмөктөн 15 орундуу уникалдуу номери бар. Ар бир телефон ушундай паспортко ээ болушу керек. Болбосо операторлор кызмат көрсөтпөйт. Сим-карталар конкреттүү бир түзмөккө байланыштырылат. Башка гаджеттерге сим-карта берилбейт. РФ аймагына киргизилген ар бир түзмөк имей алат. Бул көлөкө смартфон рыногун
жоюуга жардам берет.